Амансызбы көрөрман. Алдыда биз өнөктөштөр менен бирге жасаган иликтөөбүздү сунуш кылабыз. Аны көрөрдүн алдында YouTube'дагы Али Токтакунов барагына сөзсүз жазылып коебуз. Анда кеттик. Аткезчилик жолу баары ушул бизде да, точкасы, мындайча айтканда. Баары кирип чыгып жүргөн ушулар. Мана эми ошого чейин ушул убакка чейин ошол контрабанда токтобой эле ушундай тынбай кирип чыгып жатты да. Бишкекте да мындай заправка жок, мисалы үчүн. Же көрдүңүздөр беле, мисалы үчүн жолдун катары Бишкекте дагы. Чүйскийде мисалы үчүн катарма-катар заправка турган. Бул вес Тажикстанда эме кылып атабыз да биз азыр. Эми ал контрабанда ГСМди башынан айтчу болсок, керек болсо Ташиевдин өзүнүн заправкасы болгон бул жерде 3-7 деген. Ошо ак үйдө отургандар ушулар баары депутаттарды ошону ким экенин аныктап Садыр Нуркожоев токтоткула. Кыргызстандын бир чекесинде Тажикстан менен чектешкен жериндеги Арка деген чакан айылда ар 270 кишиге бирден заправка туура келет десе, балким ишенбей чыгарсыз, бирок бул чын. Эми бензин менен жер сугарбайт, бензин менен дуал уруп үй салбайт. Анда эмне үчүн чакан айылда 15 май куючу жай курулган? Алар кимдики? Кыргызстандан Тажикстанга контрабандалык жүк өтүп атат деген ызычуулар күчөгөн учурда биз ушул маселени иликтеп көрүүнү эп көрдүк. А дегенде биз аймактагы географиялык жана экономикалык жагдайды айтып берели. Кеп кезеги кесиптешим Арген Нуровдо. Бул Баткендин Лейлек районундагы жаңы жер айыл өкмөтү. Айыл өкмөткө Арка, Достук, Борбордук жана Жаштык айылдар кирет. Бул айылдар апрелдин аягындагы чек ара жаңжалында катуу жабыркагандыктан аталыштарын көпчүлүк жакшы эле билип калышты окшойт. Өзгөчө Арка айылы биздин иликтөө ушул айылдын тегерегинде жүрмөкчү. Картадан өзүңүздөр байкагандай жаңы жер айыл өкмөтү Кыргызстандын башка айыл же шаарларынан кыйла алыста турат. Маселен, бу жерден Лейлек районунун борбору Исфана шаарына чейин машина менен 2 сааттык жол. Ошол эле учурда коңшу Тажикстандын экинчи чоң шаары Худжантка Арка айылынан жарым саатта жетип барууга болот. Худжанттын калкы агломерациясын же айлана тегерегиндеги шаар айылдарды кошкондо 1 миллион кишиге жетет. Алардын баарынын тирилик муктаждыгын канааттандырып туруу керек эмеспи? Бирок Худжанттан Тажикстандын борбору Душанбеге чейин 300 чакырым же бери дегенде 5 саат машина менен жүрүүгө туура келет. Анын үстүнө Худжант Душанбе автожолунан жүк ташуу үчүн жол акы төлөө керек. Андан тышкары Тажикстандын Иран, Өзбекстан менен мамилеси жакшырып, соодасы көбөйө баштаганына аз эле болду. Мына ушундай факторлордон улам тажикстандыктар үчүн Кыргызстандан соода кылуу ыңгайлуу боло келген. Анын үстүнө эки ортодо көп жерде чек ара тилкелери али тактала элек, демек кайтарылбайт. Натыйжада эки өлкө ортосунда контрабанданын тамыры жылдан жылга чайлап, коолап жайылып келди. Тажикстанга кирип аткан контрабандалык тиричилик товарлардын эң өтүмдүүсү күйүүчү май. Бул салыштыруудан эле себебин билсеңиз болот. Учурда эң көп колдонулган АИ-92 бензининин 1 литри Кыргызстанда 49 сомго жакын. Бул кымбаттап кеткенден кийинки баасы. Албетте, Тажикстанга сатмакчы болгондор дүңүнөн алган үчүн аларга дагы бир топ арзан түшөөрү бышык. Ал эми Тажикстанда ушул эле маркадагы бензиндин литри азыр биздин акчага которгондо 63 сомдон сатылууда. Бул айырманы контрабандисттер же кыйтырлыгы, бийлиги жана таасири күчтүүлөр өз чөнтөгүнө түшүрүүгө тырышат. Ал үчүн түрдүү айла амалдар колдонулат. Бул Тажикстан менен Кыргызстандын чек арасындагы Канибадам шоссеси. Анын боюндагы курулмалар картадан 40 тизилип, чай, пирожки саткан комокторго окшоп көрүнөт. Чын-чынында алар май куючу жайлар. Арка айылынан эле биз 15 заправканы эсептей алдык. Апрелдин аягындагы чек ара жаңжалында Тажикстан тараптан киргендер алардын дээрлик баарын талкалап өрттөп кетишкен. Жергиликтүү тургундар бул май куючу жайлар кимге кызмат кылып келгенин жакшы билишет. Биз аларга жолугуп, маектештик. Айткандарына дыкат көңүл бурсак. Жол болсо үстү жагы биз Кыргызстан, асты жагы Тажикстан. Бирок ушул контрабанда бар жок ушул биздин ушул жерден кирип чыгып жүргөндө, мана бензин барбы, аткезчилик жолу баары ушул бизде да, точкасы, мындайча айтканда. Баары кирип чыгып жүргөн ушулар. Мана эми ошого чейин ушул убакка чейин ошол
контрабанда токтобой эле ушундай тынбай кирип чыгып жатты да. Эл билет да, мунун баарын эл билет, эл көрүп жүрөт. Булар баары кирип жүргөн, эми санын точно айта албайбыз, бирок келген фуралар бензин барбы, продукта барбы, эмелер бар ушундай Тажикстанга кирип жүргөн да баары. Кадимкидей заправка кылып куюп чыгып кете берет. Жолдун үстүгө кирип, заправкага кирип, заправка кылып чыгып кете берет. Кээ бир машинелерге муну усилить этип, режиссерлорду усилить этип, бир тонналык бактарды коюп алган. Ошолорду толтуруп куюп чыгып кирип кетет. Биздин өзүбүздүн 1-2 айылга мына достук айылга бир заправка жетишти. Анан жаштык айылына дагы бир заправка жетиштик болду. Заправка мынча заправканын не кереги бар? Бишкекте дагы мындай заправка жок, мисалы үчүн. Же көрдүңүздөр беле, мисалы үчүн жолдун катары Бишкекте дагы. Чүйскийде мисалы үчүн катарма-катар заправка турган. Бул вес Тажикстанда эме кылып атабыз да биз азыр. Бул жерде көп чоң күчтөр жатат. Себеби биздин айылды мына канча журналисттер келди, бүт эмеден келди. Ошолор бар келип көрүп атат заправкаларды. Көп каналдар келип туура эмес информацияларды берип атат. Себеби 8 заправка күйдү деп атат. 8 эмес, мына ушул жерде мени көрүп тургандар болсо, Лейлек районунун бүт Кыргызстанда канча заправка бар экен баары билет. Ушул заправкалар бүт баары чоңдордуку. Силер биздин элди как мишен катары койдуңар да, өзүңөрдүн бизнесиңер үчүн заправкаларды куруп алып, тажиктерге сатып, ошо ак үйдө отургандар, ушулар баары депутаттарды ошону ким экенин аныктап, Садыр Нуркожоев токтоткула. Чындап эле Ташиев мындай чындап эле контрабанданы токтотту, аракет кылдыбыз баамызда. Эми ал контрабанда ГСМди башынан айтчу болсок, керек болсо Ташиевдин өзүнүн заправкасы болгон бул жерде 3-7 деген. Негизинен бул заправкалардын ээлери өзү Лейлек Баткенден эмес. Алар башка жактан болот да. Жалал Абад, Ош, ар жактардан келген. Даже нарымдыктар бар деп калып. Албетте, УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевке байланыштуу айтылган сөздү алдыда биз текшерип, чын бышыгын тактап беребиз. Ага чейин башка бир факторлорго көңүл бурсак. Башында биз ойлогонбуз, мынча көп май куючу жайды жергиликтүүлөр эле салса керек деп. Себеби дегенде Жаңжер айыл өкмөтү Кыргызстандын башка айыл шаарларынан алысыраак жайгашкан дебедикпи? Ал эми чек арада жашаган эл тиргилик кылышы керек да, туурабы? Ошон үчүн Тажикстан менен Кыргызстандын ортосундагы бензиндин айырмасынан акча таап тиргилик кылууну көздөгөнбү айылдыктар деген ой болгон эле, бирок таптакыр андай эмес болуп чыкты. Биз текшере келген 15 май куючу жайдын 4-өө гана лейликтиктер эткен. Ал эми бирөө Каракулжалык жигитке катталган, жаш жигитке катталган, дагы биринин ээси Таластын Кара Буурасынан болуп чыкты. Дагы 2 май куючу жай Оштун Кара Суу районунда катталган компанияга таандык экен. Андан тышкары Чүйдө жана Бишкекте катталган компанияларга 5 май куючу жай туура келет. Дагы бир май куючу жай болсо банкрот болгондуктан Айыл банкка алдырган экен ээси. Мына ушундай биз бул май куючу жайлардын азыркы жана мурдагы ээлери Кыргызстанга таасири бар адамдар жана компаниялар экенин тактай алдык. Азыр аты жөндөрүн айтып беребиз. Баары талкаланып, өрттөлгөнү менен бирөө аман калган. Ал документте Invect деген компанияга катталган май куючу жай. Бирок жерине барганыбызда баарыбызга белгилүү партнер нефть компаниясынын аты жазылып, логотиби тартылып турат. Бул компанияны айрым маалымат каражаттары Кыргызстандагы Газпром нефтиге тиешелүү экенин жазышкан. Бирок документте башка адамдар ээси катары көрсөтүлгөн. Ал эми директору Аваз Кидибаев суроолорубузга Facebook'тан жооп берип, бул май куючу жайды 1 ай мурда ижарага алышканын, Газпромго тиешеси жок экенин билдирди. Эч кандай контрабандалык түрдө иштеген жокпуз деп жазат Кидибаев. Дагы бир май куючу түйүнгө Кыргызская промышленная компания нефть и газ аттуу ЖЧК ээлик кылат. Бул компаниянын артында кытайлык China Petrol компания Жунда турат. Ал компаниянын Кара-Балтадагы Жунда заводу мунайды кайра иштетип, күйүүчү май өндүрөт. Бул завод 2020-жылдан бери иштебей турат. Бирок ошого чейин арка айылында заправкага ээлик кылып, өндүргөн бензинин тажикстандыктарга сатып турган.
Жер аянты 1000 чарчы метр же 10 сотыкты ээлеген бул заправка 2011 жылы салынган. 2016 жылы мартта даяр заправканы Север Юг Ойл аттуу компания сатып алып иштетип келди. Бул тилкеде Север Юг Ойл компаниясынын дагы бир май куючу жайы бар. Аны 2018 жылдын январында сатып алган. Баткендин эң четиндеги алакандай жерге удама-уда заправкаларды салган бул компания Оштун Кара Суу районунда катталган. Ачык маалымат булактары Север Юг Ойлдун кожоюну катары Тагаев Алмазбек Жээнтаевичти, директору катары Тагаев Абдибайыт Зикировичти көрсөтөт. Бирок чын-чынында бензин саткан бул компаниянын чыныгы эси башка. 2021 жылдын 18 январына чейин ошол кишинин атында болчу. Ал киши тек жогорку кеңешке депутат болгондон кийин бизнес менен алектенүүсүнө мыйзам жол бербегендиктен компаниясын инилерине каттатып койгон. Ал киши 2020 жылы октябрь окуяларынан кийин депутаттык төш белги тагынган Бердиев Аккулу Тагаевич Республика Ата журт фракциясынын катарында парламенттин отун энергетикалык комплекси комитетине мүчө. Күйүүчү майлар маселеси дал ушул комитеттин компетенциясында экенин белгилей кетели. Биз депутат Аккулу Бердиевдин өзүнө Facebook'тагы баракчасы аркылуу кат жазып, бирок жооп ала элекпиз. Эгерде кандайдыр бир жообун айтам десе, чакырып маек курганга даярбыз. Ошол эле программадагы башка май куючу жайлардын ээси менен дагы сүйлөшүп, алардын пикирин элге жеткиргенге даярбыз. Азыр эми дагы бир депутат тууралуу маалымат бере кетсек. Аркадагы 40ка тизилген май куючу жайлардын бир нечеси ошол депутаттын уулуна таандык. Мисалы, мына ушул май куючу жай 10 сотук аймакты ээлейт, 2012 жылы салынган. Андан 4 жылдан кийин 2016 жылы Петроресурс аттуу компания сатып алган. Бишкектик бул компанияга Маматов Акылбек Абдимухтарович аттуу жаран ээлик кылат жана башкарат. Бирок Акылбек Абдимухтарович үчүн бир эле май куючу түйүн аздык кылган. 2020 жылдын февралында дагы бирин сатып алган. Ошол май куючу жайга ээлик кылган Альянс Капитал деген компаниянын дагы өзүндө каттаткан. Акылбек Маматов жогорку кеңештин депутаты, атамекенчи Абдимухтар Маматовдун кара чечекей уулу. Анын бизнеси атасы 2015 жылы парламентке келгенден кийин кескин күчөй баштаган. Өзүңүздөр көргөндөй, аркадагы эки май куючу жайды дагы 2016 жана 2020 жылы сатып алып отурат. Маматовдордун башка бир топ компаниялары бар. Анын бири Альфа Ойл. Мына ушул компания боюнча Клоп KG иликтөө жүргүзүп, ал Кыргызстандагы тендерлерди утуп турган рекордсмен экенин аныктап чыккан. Тактап айтканда, Маматов бир эле Альфа Ойл аркылуу 2016 жылдын апрелинен 2020 жылдын августуна чейин эле жалпы суммасы 1 миллиард сомдон ашуун тендерди жеңген. Биз Абдимухтар Маматов дагы жогорку кеңештин отун энергетикалык комплекси комитетинин мүчөсү экенин баса белгилейбиз. Кызык жери, Маматовдордун экинчи заправкасына 2019 жылдын 23 сентябрына чейин Томас и Ко компаниясы ээлик кылып келген. 15 сотук жерди ээлеген бул түйүндү 3 жылча иштетип, күнү күчүн көргөн Томас аттуу компания кимдики? Ачык маалымат булактарына карасак, Томас и Ко компаниясынын негиздөөчүлөрүнүн бири ал жылдары Ташиев Казыбек Кыдыршаевич болгон. Бул киши учурдагы улуттук коопсуздук комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиевдин бир тууганы. Ошол эле учурда компания жакындарына катталса дагы Камчыбек Ташиев аны өзүнүкү деп атап келет. Бул тууралуу Азаттыктын ыңгайсыз суроолор берүүсүнүн эфиринен кийин айтканы жазылып калган. Эл градиент меники эмес дедиң досум, эртең бийликти алсак аны эсептешебиз. Токтогулдуктарга айтып койдуң градиент. Бирок бир тууган 99 жыл кеткен досум. Мен 1 жыл деп. Эми 1000 жылы кетсең да сеники билебиз дейм. Не кыласың дейм. Болгон досум, мен не кыласың? Мен отдал. Койчу. Законом не запрещается. Я подготовлен отдал. Мен же училище да жокмун. Мен, например, Томаста да мен училище эмесмин да. Бирок Томас сеники билсе, меники дейт. Арка айылындагы 40 элекей тизилген май куючу жайларды юридикалык жактан алганда кандайдыр бир мыйзам бузду деп айтыш кыйын. Алар өз дагы товарыбызды алып келдик, саттык, салыгыбызды төлөдүк, эч кандай мыйзам бузбадык, контрабанда кылган жокпуз деп жооп бериши толук мүмкүн. Бул формалдуу жагы. Бирок реалдуулук башка да. Реалдуулук жана элдин көргөнү таптакыр башка.
Маани бере турган бир нече фактор бар. Кыргызстан 2011-жылдан тартып Орусиядан бензинди жана дизель отунун пошлинасы жок ала баштады. Бул демек калган товар Кыргызстанга башкаларга караганда арзаныраак кирип атат дегенди билдирет. Ал эми арка айылындагы май куючу жайлар дагы дал ошол 2011-жылдардан баштап курулуп көбөйө баштаган. Анан калса чек ара айылдарындагы карапайым эл дагы, жергиликтүү азыркы жана мурдагы чиновниктер дагы өз билгендерин айтып, контрабанда күчөп кетти деп жатышпайбы? Аткесчилик жолу баары ушул бизде да, мына точкасы, мындайча айтканда. Баары кирип чыгып жүргөн ошолар. Мана эми ошого чейин ушул убакка чейин ошол контрабанда токтобой эле ушундай тынбай кирип чыгып жатты да. Бишкекте да мындай заправка жок, мисалы үчүн. Же көрдүңүздөр беле, мисалы үчүн жолдун катары Бишкекте дагы. Чүйскийде мисалы үчүн катарма-катар заправка турган. Бул вес Тажикстанда эме кылып атабыз да биз азыр. Эми ал контрабанда ГСМди башынан айтчу болсок, керек болсо Ташиевдин өзүнүн заправкасы болгон бул жерде 3-7 деген. Ошо ак үйдө отургандар ушулар баары депутаттарды ошону ким экенин аныктап Садыр Нуркожоев токтоткула. Бир эле айылда бир нече заправка бар, май куючу бекет. Бул атайын контрабанда үчүн курулган деген сөз бар да, ушул чын беле? Эми контрабанда үчүн деген эмес, эми мурда мүмкүн айыл үчүн деле заправка бир-экөө курулган, кийин дальше көбөйүп кетти да. Ал бирок алар бардыгы эле иштеп аткан. Мисалы үчүн бизден налоговыйлар келип туруп канча бензовоз келсе куйса, ошонун бардыгына жанагындай пломбаларын коюп кетишип аткан, население саткан. Эми трассадан өтүп аткандан кийин заправка кылып чыгып кетет машиналар. Ошону эле кызматын аткарып жүргөн заправкалар болгон. Жаңа контрабанда жөнүндө билбейм. Андан контрабанда канча бензовоз менен кирип чыгып кетиши мүмкүн. Так заправкалардан андай чыкпайт. Контрабанданы токтотууну карапайым эл, чек арада кыйналган баткендиктер буга чейин бийликтен зар какшап суранып, талап кылып келишти. Апрелдеги жаңжалдан кийин элдин чыдамы түгөнүп, чек арада контрабанданы өзү көзөмөлдөп токтотууга өттү. Журналисттер алардын иш аракеттерин тынбай чагылдырып, иликтөөлөрдү дагы жасап келатабыз. Бирок анык чечимди кабыл алып, ишти жай-жайына коюп, контрабанданы токтотуу бийликтин колунда. Бийлик саясий эркин көрсөтөт, элдин үнүн угат деген ишенимдебиз. Биз менен бирге болуңуз, бул каналга жазылыңыз, видеого комментарий жазып, бөлүшүңүз, лайк басыңыз. Саламатта калыңыз.